бар аябай сонун учал толкундан турам, 3 күн бою эланчлак болуп ушундай бир сонун маан айым өтө жакшы. Баарыңызга ырасызмын, өзгөчө көрүнчүлөргө чоң рахмат демекчимин. Бар болуңуздар. Ырчы болгон жакшы экен же актриса болгон жакшы экен? Кайсысын тандайт элеңер эгер танда десем? Бурсун эки канат сыяктуу эле, мага экеси тең аябай жагат. Рахмат.